Силер жериңер ат менен болду деди. Сайдилла Нишановдун 3 баласы тең үй бүлө куруп, турак жай салууга жер жоктугунан бир үйдө турушат. 2009 жылы тамарка алууга арыз жазып, 2020 жылы мурдагы Халмион, азыркы Исхак Болоткан айыл өкмөтү тарабынан жер берилген. 2 жыл өтпөй ага тийген жери мыйзамсыз деп табылууда. Башкача айтканда, өз менен кошо дагы 12 кошунасынын жери жайыт багытында экени айтылып, 1 жылдан бери сотко каттап жатам дейт. 10 метр жогоруда үйлөр турат. Аны ак полу берилди. Олар калтырла мен айта арада бир 12 кожо калдыр. Шундай болду биздики. Шалчы мен азыр 4200 пенсия алам. Бир айда 4 жол бардым Баткенге. Энди эсептен койно 1000 сом 1200 сом деген 200 майл өлкөсүн жеген. Шо 1000 сом жол кыранда мен пенсиям жол кырам эле кетип калды. Улар мен кантып алган мен себиямды өзүм болсом аягым болсо. А мен 2016 сатып алып 2017 Исхак Болоткан айыл аймагынын Жеңиш айылынан берилген жер тилкелерине турак жайлар салынып, кызыл китептери да бар. Тургундар өз күчү менен жол, суу жана электр энергия маселелеринде чечип алышкан. Жеке менчик укугун растаган кагазы болгонуна карабай, жерибизден кол жууп калабызбы деген тургундар өлкө башчысына да кайрылышты. Сууну мисалы алып келип бериш керек, свет тартып бериш керек өкмөтчү. Аларды кылган жок. Насамым деле ошол өкмөт жерди трансформация кылабы. Сууну светти тартып бериш керек да. Насамын деди. Андай кылган жок. Мен өзүм светтерди тартып келдим. Өзүм зым сатып алдым, сталба сатып алдым, чайнек, байнек, бүт бар жогун. Өзүм тартып келдим мына жерге. Сууну өзүбүз мына жерден эл чогулуп, арык салып, ошентип алып келдик. Ушундай эми жашоо үчүн керек күрөшүп атабыз. Эми келип туруп жерди алып атышат да. Өзүм да бир бала, эжем да 4 бала, бир канат бир үйдө жашайт эдик. Анан баягы укаларымды балдары, анан Батышпастан өкмөткө каттаганбыз. Сиресе каттап, арыз жазып, ыйлап чыкта барганбыз да. Мына ушул жерди, мына курук жерлер деген он жерге мен кредит алып, фундамент койгонмун. Квартирамды берип, квартира жүрүп, атамам өтүп кеткен. Садыр Жапаровко суранамын. Шуну жакшылык эмне жакыга эмне кылып бериңиздер? Биз кайтке бардык эмне кылелик? Өкмөткө бардык, өкмөт берди мына ыйлап сыктап келиң, мен эмне кылып берейин деп атат. Ушул эле иш менен айыл ортосунда жайгашкан 12 соттук жер тилкеси да жайыт багытында деп табылып, турак жай ээси айласын таппай турат. Жергиликтүү бийликтин токтому менен мамлекеттик актысы берилгенге чейин мыйзамсыз экени айтылган эмес. Айланасындагы кошуналарына берилген жер тилкелери мыйзамдуу экен. Өкмөт тарабынан берилген бизге ушул жер азыр жайыт эсебиге өтүп, айылдын ичинде жашайбыз биз. Жайыт эсебиге өткөрүлүп, сотко чакырылат тынбай. Атам барат, кайнатам сотко катышат, Баткенге, Кадамжай районуна барып жүрдү сотко. Азыр эми Бишкекте республикалык сотко 20 мартка чакырылып атат. Доктор жайыт койдук. Эми бир эле Бишкек сотко. Аталган айыл аймактын башчысы алмашып, жаңы жетекчи бул маселе менен тааныш эместигин айтып, кандай болгон күндө да жергиликтүүлөрдүн кызыкчылыктарын коргоого аракетин жумшарын билдирди. Жер участокторун сактап калабыз деп жүргөндөрдүн баарында мамлекеттик каттоо кызматынын актылары, жергиликтүү бийликтин токтом чечимдери, тиешелүү уйгарым укуктуу кызматтардан талап кылынган кагаздары бар. Булар маселеси боюнча азыр мен чындыгында эле өзүңүздөргө берип көрүп турасыздар. Ар биринин колунда ушул мыйзамдуу токтом жана мамлекеттик актылар берилиптир. Бирок бул боюнча мен дагы толугу менен карап, бул иштерди мындай чечип, мындай элге жардам бергенге мен толугу менен өз күчүм жумшаймын. Исхак Болоткан айыл аймагынын Жеңиш айылындагы жаңы конуштун ичинде эле бир картадагы 20га жакын үй жай өткөн жылдан баштап жайыт багытындагы жерлер деген жүйө менен сотко каттап, жер участокторун сактап калуу аракетинде жүргөн тургундар. Айыл аймак боюнча мындай үйлөр 50га жакын экени айтылды. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.